El-Thalith ve Aşara. Soda kelimelerin 13. özgöçölüğü Mura'atuha kavaida Rosmil Mufti. Kandaydır bir şeriat hükümlerinde çeşimleri çarganda fatva berinin özü bir kança asılları, negizleri var da. Oşol negizler, ereceler, fatva berinin ereceleri saktalış gerek. Bu için özgöçölük var. Mesela bir ibadattan mınday özgöçölükleri yok da önce. Al жерде өзүнүн жеке-жеке аят хадистери ошо менен биз так жооп берип кетебиз да. Аят хадис карап эле. Бул жерде өзүнүн эрежелери бар, ошо эрежелерге карап анан фатва чыгарыш керек. Индал усула ала навайн. Негиздер эки түргө бөлүнөт. Общий шариатта жалпы алганда негиздер эки түргө бөлүнөт. Усулун лил мужтахид ал мутлакы. Биринчиси мужтахид мутлак үчүн негиздер. Мужтахид мутлак деген ошо бизде азыр 4 мазхаб бар, 4 мазхабтын башчысы мужтахид мутлак болуп эсептелет, да? 4 мазхаб. Бизде 5 алымыз мужтахид мутлак болот. Биздин өз мазхабыбызда. Ханафиде эле? Ханафидин өзүндө эле. Мужтахид мутлак ба? Мужтахид мутлак. Абу Ханифа, Абу Юсуф, Мухаммад, Зуфар, Хасан. Ушул бешөөнүн мужтахид мутлак дейбиз, Биз ошентебиз. Булар 4төө устазын сыйлап эле Ханафиден чыкпай коюшкан, кала беришкен. Абу Ханифанын аты менен эле кала берелипчи. Себеби булардын немелери, истихаттары, илимий дараметтери берикилердин, шафилерден бийик. Булар устаз болуп булар. Ошол бешөө получается өз алдынча көз карандысыз мазхаб түзүп кетүүгө кудурети бар болчу булар, да? Абсолюттук илимий дараметтери бар. Ии болгон алымдарга таандык султан. Булар 4-кылымга чейин деп койдук го. Мужтахид мутлактар, Ооба. Ошонун себеби ал жерде Куран, Сүннөт, өкүмдөр бардыгын булар чечмелеп ийне чейин чечип коюшту. Эрежелер жазып коюшту. Андан кийин келген алымдар ожо кыла албашты. Ал жерде бар ар бир сөздү чечмелеп коюшту. Башка нерсе ойлоп таба албайсың да, калбады. Изилдей турган нерсе. Алардын эле кылган маселесине куруп кетиш керек эле калды, башка иш жок. Канча вариант болсо бардыгын иштеп чыгышты алар. Ооба. Абсолюттуу мужтахид дейбиз, буларды. Ошондо шариатта основалар, негиздер эки түрдүү болот дедик. Биринчи түр негиздер абсолюттуу мужтахидтерге тиешелүү. Ооба. Ястамбиту бихал ахкам минал китаб ва суннат вал атари. Юстамбату десек. Юстамбату. Эми ошол абсолюттуу мужтахидтерге тиешелүү усулдар менен Курандан, Сүннөттөн жана сахабалардын сөздөрүнөн, фатваларынан өкүм чыгарылат. Өкүм ушулардан чыгганда буларчы. 3 булактан. Булар абсолюттуу мужтахидтер да ушул 3 булакка кайрылышкан. Ошол. وهي المتمثلة بقواعد علم الأصول من القرآن والسنة والإجماع والقياس وغيرها. وشول أصول الفقه وشول ده أصول الفقه علم أصول الفقه. علم أصول الفقه ошо мужтахид мутлактардын эрежелерин бизге үйрөтөт. Курандан, хадистен, кыястан, ижмалардан кандай эрежелер түзүшкөн. Усул фикте окуганда ошон үчүн чыгабыз. Экинчи усул. Şimdi булар Курандан, Сүннөттөн, ижмадан, кыястан жана башкасынан мухталафун фих асылдардан чыгарышат. Экинчиси усулул мужтахиди фил мадхаб. Эми болбосо абсолюттуу мужтахид эмес, мазхаб ичиндеги мужтахидге. Бул мазхабтан чыга албай турган мужтахид, да? Мазхабтын айланасында жүргөн мужтахид үчүн мужтахидге тиешелүү асылдар, негиздер. Ютаббиqu фиха ал-фикха ала ал-афрод вал-жамаат вал-мужтамаат. Ошол мужтахид ошол өзүгө тиешелүү мазхабтагы негиздер менен жеке кишилерге, жамааттарга, анан коомчулукка фикти мындай жактанда практика салып берет да. Иш жүзүнө ашыртып берет. Ва хал мусаммат кавайда росмул муфти. Эми фатва берүү негиздери деген ушул эрежелер да. Ушул нерселер менен фатва берилет. Расмий муфтиге карайлабыз да. Расмий муфти болот да. Ушул негиздерге каратып, анан фатва берилет. وهي المتمثلة بالضرورة والتيسير ورفع الحرج وتغير الزمان والعرف والمصلحة وأشباهها. Эми булар Рос муфтин койдалары кайсылар десек, мисалы дарура, зарылчылык, ва тайсир, жеңилдик, рaf'ал харадж, машакаттыкты жоюп салуу, тагыр заман өзгөрүп кетиши, үрп адат, анан жеке кызыкчылыктар, коомчулуктун кызыкчылыгы жана ошол сыяктуу эрежелер кирет да бул нерсеге. Ашбахиха. Ашбахиха.
وبعض هذه القواعد متأثرة في تغير الحكم الشرعي. Ушул эрежелердин кебилери шариат өкүмүнүн өзгөрүп кетишине таасирин тийгизет. Кадоррот, мисалы зарылчылык дейт. Мисалы, лaqawlihi jalla jalaluhu illa ma turirtum ilayhi. Мисалы, Аллах Таала Куранда жана өлүп калган малдын этин жебейле деген да. Бирок illa ma turirtum ilayhi эгерде зарылчыл болуп калса, өлүп калбачыдай. Өлүмгө душар болуп калатырам болуп калсаң, Зарылчыл жебесең өлүп калатырам болсоң, анда уже парыз болуп калат сен жеген, Şu арамды өзгөрүп коет уже. Буйрук тыйыны кайра адалып коет. даже буйрук кылат, Буйрук саат, парыз кылып коет. Таптан эмес. Парыз кылып коет. Жебесең уже өлүп калсаң, жооп бересиң. Өз ченеминде, Өз ченемде. فالحكم الشرعي له طرفان. Эми шариат өкүмүндө эки тарабы бар. Тарафун фи кайфият истинбатихи, биринчи тарап кантип ал өкүмдү биз чыгарабыз? Куран сүннөттөн, кыястан, ижмадан. Ва якуну би усулул фиқх. Бул эми усул фиқх илими болот. Усул фиқх илими ошондой. Кантип өкүм чыгарылат? Ва тарафун фи кайфият татбихи. Экинчи тарап кантип аны ишке ашырабыз? Практикада. Ва якуну би рос муфти. Ушул рос муфти болот. Рос муфти деген фатваны кандай негиздерде, кайсы эрежелер менен беребиз дейт да. Бөлүп койду көрдүңөрбү? Сразу. Шиналдар, сол. Усул фиқхны аймасы учурда экен да. وهذا ترتيب يعطي للمعاملات ميزة عظيمة جدا في مراعاة قواعد رسم المفتي عند تطبيقها. Эми ушул тартип, биз усул фиқх дедик, анан кийин рос муфти деген ушул тартип. Ошол рос муфтинин эрежелерин сактоого чоң бир өзгөчөлүктү берет дейт да. Сода сатык боюнча, чоң. Сода сатыкка айтмакчы. Сода сатыкка. Сода сатык келишими граждандык кодексте ошо муамалатка жалпы мындай чоң бир өзгөчөлүктү берет дейт да. Ишке ашырган кезде. فيتحقق العدل المطلوب. Ошол рос муфти кийин фатва берүү эрежелерин сактасак муамалаттарда граждандык кодексте сода сатык мамилелеринде, анда биз адилеттүүлүк ишке ашат, талап кылынган адилеттүүлүк ишке ашат. Вал мутабакатул маржувату үмүт кылынган төпкелгендик ишке ашат. Кала Ибн Абидин фи нашр ал-урф, Ибн Абидин нашр ал-урф китебинде айткан экен. Ва кафиру минха ма юбаййинуху المجتهد على ما كان في عرف زمانه بحيث لو كان في زمن العرف الحادث لقال بخلاف ما قاله أولا ولهذا قالوا في شروط الاجتهاد أنه لابد فيه من معرفة عادات الناس. كما تنكن көбүнчө муштахиттер кандайдыр бир өкүм чыгарганда ошо өздөрүнүн үрп адатында, өз заманындагы үрп адаттарда кандай болсо ошого жараша өкүм чыгарган дейт да. Анан убакыт өткөндөн кийин эгерде ошол үрп адат өзгөрүп кеткенде ал башкача өкүм бермек деп айтабыз да. Бермек туурабы? Бермек. Мисалы, бир муштахид өз заманда бир нерсеге адал деп өкүм берди, бирок заман өзгөрүп кетти. Ал адал бойдон анын өкүмү калып кетти, бирок азыр заман өзгөрүп, үрп адат өзгөрүп кетти. Ошол муштахид эгерде азыр тирүү болгондо, ошонун карма каршысын бермек деп айтабыз деп да. Ошол үчүн иштихад шариат өкүмдөрүн чыгаруу шарттарына айтышкан алымдар. Эң биринчи адамдардын үрп адаттарын билиш керек деп да. Элдин үрп адатын ким элдин каада салттан үрп адатын билбесе, ал сабатсыз деген. Мен фикхте катуу ичип алса деле. Факих таба албайт да. Кийинки система. 14-нчүсү. Соңор бөлү. الرابعة عشرة. Эми соодан өзгөчөлүктөрүнөн 14-чүгө келдик. Истифадатуха мин ихтилафил фуқахаи. Эми ошо соода сатык маселелеринде ошо факих алымдардын пикир келишпестигинен пайдалануу. Булардын талаш тартыштары баарынан пайдалана беребиз. Бул ибадат эмес да. Ибадатта уже текст бар. Курандан чыгабайбыз, хадистен чыгабайбыз. А бул жерде маани. Кээ бир жерде башка мазхабтын деле немесин алып кое берет экенбиз, фатвасына, төп келсе. معلوم أن الاستفادة من المذاهب الفقهية المعتبرة للمكلف والمجتمعات والدول جائزة بشروط. Эми баарыбызга маалым, ошол битибарга алынган фикый мазхабтардан пайдалануу, ошо шариат миллет жүктөлгөн адамга, вал мужтамаат коомго жана мамлекеттерге дурус болот дейт. Бишурутин бир кача шарттар менен. Лейса хуна махаллу баяниха. Эми бул жерде аны баяндоо бул жерде орду эмес дейт.
وفي موضع الضرورة يجوز لنا العمل بمذهب الغير. Эми зарылчылык орунда биз башка мазхаб менен амал кылуу бизге дурус болот дейт. Лиҗтимаи далили д-дарурати ма адиллатил гайри. Зарылчылык далили менен башка мазхабтын далили чогулуп калгандык себептен. فيتقوى على مذهبنا في حق هذه المسألة. Эми ушул маселеде биздин бул маселенин акысында биздин мазхабтагы ошо маселе дагы да күчөтөт дейт да. فجاز العمل به. Анан амал кылса дурус боло берет. وهذه توسعة كبيرة على الأمة. Мына бул ошол үммөткө берилген бир өтө чоң бир кенендик, кененчилик. وهذه الاستفادة أكثر ما تظهر في المعاملات. Мына бул пайдалануу болсо соода сатык маселелеринде эң көп кездешет дейт, эң көп көрүнөт дейт. لكونها تنظيم. تنظيما. Şöyle hatta gel. Onda baba tanzima. Habari kavunu da. Tanziman ha? Себеби ошол соода маселеси өзү анын иши ошол тартиптештирүү болгондуктан дейт. فكل مذهب يسعى لتقديم تنظيم لنا. Эми мазхабтын бардыгы ошо бизге тартипти орнотууга аракет кылат дейт. فما رأيناه أنسب للواقع وأكثر فائدة وأحكاما أخذنا به. Эми биз азыркы чындыкка кайсынысы туура келсе, ошо туура келин көргөн болсок, кайсынысы көбүрөөк пайданы алып келе турган болсо, ошо ахкаман деген өкүм жагынан да анда биз аны алабыз дейт. لذا شاع وذاع على لسان كثير من السلف. Мына ошондуктан бизден мурунку алымдардын ошол тилдеринде ушул сөз аябай кеңири тарап кеткен дейт да. Alımları sözü кеңири тараган. أن اختلاف الأئمة في الفروع هو ضرب من ضروب الرحمة. Эми мазхаб алымдардын фуру маселелеринде талаш-тартыштары бул ошо райымдын түрлөрүнүн бир түрү дегендей. فروي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пейгамбер салламдан риваят кылынат: "Ихтилафу уммати рахматун." Үммөтүмдүн талашып тартышканы бул райымдан дегендей. Андан кийин Ошону ихтилафты не деп которсак кандай болот устаз? Жанагы бири-бирине алака кылган депчи. Азырда алака болот да. Ихтилаф уммати. Mesele talaş tartış meselede rayım da öyle de. Talaş tartıştan çındık jaralat degende makal var otur. Hakikat oşona jaralat. Талаш тартыш чындык болот деген иман деп ошондо рахматун дегенде аягы чыгат. Rayım oldu. Жақсы жагга апарышат депчи. Талаштан чындык жаралат дегендей экен да. Анан мен салыштырганда эле адам бир нерсени түшүнөт да. Биз азыр Ханафи мазхабын окуйбуз. Эмени салыштырат балкилерде, Шафиинин немелери. Анан салыштырып өзүнүн жолубузду билебиз. كينكسي والاطلاع على اختلاف الفقهاء في داخل المذهب وخارجه توسع الصدر وتفتح المدارك. Эми ошол фукаха алымдардын мазхаб ичинде жана мазхаб сыртында ошол талаш-тартыштары, Кайчылаш пикирлер, ойлору, ошо ойлорун билүү же болсо ошого көз чаптыруу көкүрөктү кеңейтет дейт. Жана акылды, түшүнүктү ачат дейт. بحيث لا يتشدد الفقيه في مواضع الخلاف. Ошентип факихтер жана талаш-тартыш жерлерде өтө эле каттуулукту кармана албайт дейт. ولا ينكر فيها жана четке да калып койбойт. Söz аябай көп да. 10 пикир болсо, 10 пикирди бирөөсүн алып туруп эле азыр каяп чечим чыгарып берип коесуң, фат берип кой бересиң. Бир сөз менен алып отура бербейчи, кыйналып чалбайчы. وإنما يتشدد فيما حقه التشدد من مواضع الإجماع بين العلماء. Ал чындыгында кайсыл орундарда катылык карманыш кетсе, ошол алымдардын ортосунда ижма болгон орундарда ошол жерлерде катылык кармаса болот да. Ошонун акысында. Алымдар бир түптүү бир чечимге келишти.
чечим чыгарып коюшту бардыгы бергичи ушундай депчи. Бул жарайт деп койду. Ошондон талашпаш керек эле. Ошон Айтып коюшту эле, чечип коюшту. Мына же бекем туруш керек да анда жерде. да? Алар биригишип алып бир сөз менен чечип койгон маселеде бекем Бекем туруш керек. керек дейт, Аны кайра козгош керек. Аны ошол ижманын ошол асыл эмнеге курулганын деле изилдеп отуруш кажет жок да. Ошо ижма экенин билсек эле. وتكون فتواه فيها تسامح وتيسير ورفع للحرج على مقتضى ما قررته الشريعة. Иман фатвасы ошол маселелерде ошол кечиримге, жеңилдикке жана кыйынчылыкты кетирүүгө болуш керек дегендей. Ошо шариат белгилеген бир тартипке ылайык дегендей. Чечимине ылайык. Чечимине ылайык. قال ابن أبي عروة رضي الله عنه يمي ابن أبي عروة رضي الله عنه айтат من لم يسمع الاختلاف فلا تعدوه عالما. Ким ошо талаш тартыштарды окуган болсо, эми алымдардан дегендей, ал алым болбойт дейт эч качан. Алымдардан эсептелбейт дегендей. Бул фижем бен илм деген жана башка китептерде келген экен. وهذا الاختلاف يستفيد منه الفقيه في حسن نظره للأمور وموازنته لها. Эми бул талаш тартыштар андан ошол факih истеп пайда алат, ошо фи хусн назари өзүнүн туура көз карашы менен дегендей. Бир иштерде жана аны туура таразылоодо. Ага туура пайдаларды таразылап салыштырып. ويكون فيه سعة كبيرة على الأمة باختياره ما يناسبها من أقوال الفقهاء. ما يناسبها من أقوال الفقهاء. Эми ошол маселеде үммөткө бир өтө бир чоң кеңдик болот дейт. Ошол фукахалардын сөздөрүнөн кайсынысы туура келет, ылайык келет, ошону тандап алууга бир чоң кенендик нерсе пайда болот дегендей. وأنما الفقه بسببه نموا هائلا فأفادنا كثيرا في المعاملات المتنوعة والمستحدثة. Эми фикh ошонун себебинен, талаш тартыштардын себебинен эбегейсиз түрдө өстү деп атат да. Жана бизге соода саттык маселелеринде ар тарабында жана жаңы чыккан маселелерде бизге пайдасын берди деп. الخامسة عشر 15 لزوم شروط المتعاقدين ما لم تخالف مقتضى العقد ونهي الشارع الحكيم. 15 бул жерде келишкен эки адамдын ортодо кандай койгон шарттар болсо ошол шарттардын аткаруусу зарыл дейт. Бирок ошол шарттар качан шариаттын өкүмүнө жана шариат койгон сооданын талаптарына каршы келбесе дейт. ومعنى مقتضى العقد эми ошол сооданын келишиминин талаптары деген мааниси кандай десе, бул маяктады ошо соода талап кылган нерсе дейт. Ал нерсе эмне десе, ай ма уқдал aqdu min ajli tahqiqihi. Келишим кайсы нерсе менен өтө турган болсо, ошол үчүн келишилген. Ошол нерсени биз муктадал акд деп атайбыз дейт. Fa huwa maqsudul aqdi, мына ошол нерсе келишимдин негизги максаты болуп эсептелет. فعندما يشترط شرطا منافيا لهذا المقتضى, эми качан ушу келишимдин негизги шарттарына каршы келе турган шарттар коюла турган болсо келишимде, فإن كلامه تناقض, бул жерде келишпестик чыгат дейт да. Карама каршылык чыгат деп. Эми ошону мисал дейт. Маселен, aqdul bay yaqtadi tamlik. Эми биз соода саттыкта келишим кылганда анын негизги шарттары бул бирөөгө мүлк кылып берүү деп атат да. وهو يشترط أن يبقى المبيع عنده مدة من الزمن مثلا. Эми бул жерде болсо ошол саткан адам мүлктү сатып атат, бирок өзүндө бир канча убакыт туруп турусун шарт коюп атат. Бирөөгө бир нерсе, мисалы машина сатса, машинанын акчасын алды дагы, машинаны мен бир ай айдайын, анан мен сага берем деп атса, бул нерсе бири-бирине карама каршы келет деп атат да. Мындайча айтканда, келишимдин негизги талабына каршы келет деп атат. А келишимдин негизги талабы болсо, бул сразу мүлктү тиги сатып алган адамга ээ кылып бериш. وهو يخالف تحقق التمليك الكامل الموجود في العقد. Бул ошол сооданын келишимдин негизи болгон
талапқа қарсы келеді деп атады. Фаятанақудул муқтада ма шарт. Эми келишимдин негизги ушундай келишим болуп турган болсо, бул келишимдин негизги талаптарына каршы келип калат дейт. Вала шакка би кувватил муқтада аля шарт. Эми бул жерде негизги сооданын келишиминин башка жогорудан шарт койгон шарттарынан күчтүү экендигине эч кандай шек жок дейт. Ланнаху ма қама алейхил aqdu ла ма удифа илейхи. Себеби ошол шарттар болсо, келишимдин негизги өзүнүн талабы башка бир шарттардан караганда жогору турат дейт. Бул ага эч кандай бир бутакча болуп эсептелинбейт дейт. Шарт кийин кошулат да. Ооба. Келишим өзүнчө. Келишим талаптары, Келишимдин өзүнүн курамы бар. талаптары бар. Талаптары келишимдин өзүнө муктада деген ошо келишимдин. Анан сырттан шарттар сырттан келет. Кошумчасы. Кошумча. Ошол шарттар ошол келишимдин негизги талабына каршы келбесин деп атат да бул жакта. وقد منع النبي صلى الله عليه وسلم من هذه الشروط في حديث بريرة رضي الله عنها. Барира радиаллаху анха. Пайгамбарыбыз ушул хадисте жогоруда айтылган нерседен тыйган дейт. عندما اشترط سيدها عند بيعها للسيدة عائشة رضي الله عنها. Бул Айша энебизге ошол кулун сатып аткан кезде бир шарт кылган экен. Ошол шарт жөнүндө бир хадис келиптир да, ошону айтып атат. Ан ябқул валау лаху. Bunun murastығы mağa қалсын деп сатып аткан киши шарт кылган экен, буну сатып аткандачы. Wa hada mukhalifun li muqtada al-aqd min intiqal al-milk lil-mushtari. Бул жерде болсо келишимдин негизги талаптарына каршы келген сүрөт пайда болуп атат дейт. Wal wala'u tab'un la. Эми болсо берде кандай карама-каршы келип атат десе, бул жерде ошол толук мүлктү өткөзүп берүүгө каршылык келип атат дейт. Бул жерде толук мүлктү өткөзбөстөн валясы калсын деп, мындайча айтканда мурас алуу менин укугумда эле кала берсин деп атат да. Бул ошол жака караганда карама каршы келип атат дагы, бул саткан кезде анысын да кошуп берип сатыш керек болчу. Фана Айша радиаллаху анха дахала алейя Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам фадакарту ла. Эми Айша өзү айтып атат, пайгамбарыбыз мага келгенде дейт, мен ага ошол окуя жөнүндө айтып бердим дейт. Факала Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбар саллаллаху алейхи айтты, иштери ва атaqi dedi. Fa innal wala liman ataqa. Аны сатып ал дагы бошотуп жибер деди. Ошол эми ким бошоткон болсо, анын ошол мурастагы мүлкү дагы өзүнө калат дейт. Бошоткон кишиге калат деп. Сумма кама наби алейхиссалату вассалам минал ашии, пайгамбарыбыз кеч турду дагы фа асна алаллахи ма Куптан намазда. бима ва ахлуху. Куптан намазына туруп Аллах Таала кандай мактоо татты болсо мактады дагы дейт. Сумма кала ма балу унасин яштаритуна шурутан лейса фи китабилlah. Аллах Тааланын китебинде жок нерсени адамдарга эмне болгон, Аллах Тааланын китебинде жок нерсени шарт кылып атат дейт. Мен иштарата шартан лейса фи китабилlah фа хуа батил. Эми ким Аллахтын китебинде жок нерсени шартка турган болсо, ал нерсе эч нерсеге жарабаган нерсе болуп эсептелинет дейт. Ва ин иштарата мията шартин, эгер 100 шарт кылса дагы дейт. Ва шартуллахи ахақ ва аусақ. Аллах Тааланын шарты акылуураак, жана дагы бекем дейт. Бирөөгө телефон сатасың, бир эч кимге сатпа десең. Өзүң эле колдон. Аялыңа бербе деген шарттарды койсоң, Ооба. Жанагы Толук бербей атат да укугунчу. жанагы хадистин маанисинде жанагы ошондо Айшаны өзү сатып алдыбы? Сатып алды. Ооба. Бирок тигил жакта валасы ал калсын деди го. Бала бизде калсын деп да, ал сатып. Жок, сатып аткан киши айтты, вала менде калсын, мурасы. Бирок сен алгын деди, сатып алгын деди. Анан бирок пайгамбар сатып алып туруп, кийин азат кылган деди да. Ошол сатып алган калганда сага калыш керек, валясында бат өтүш керек деп атат да. Алар койгон шарт тура эмес, жарасыз да. Жок, бирок бул ушул неге карабасам пайгамбарыбыз тиги Айшаны өзү сатып алдыртып, анан азаттыкка чыгардырган эмеспи, же келишимди жок кылдыртты же. Хадистечи. Алардын шарттарын жокко чыгарды. Шарттарын эле жок кылып сатып алдыртып эле кайра бошонууга чыгарды. Алар келишим менен сауда кылат да. Бир шарт менен сауда кылып да, мурасы бизде Валяс калсын. бизде мурасы бизде эле калсын. Сен сатып ала бер деди да. Чечилип бүтө элек. Пайгамбар ошондо тигил жакта шарттар Сатып алып эле эркин чыгарып берип, сен да барды кала бер. Мурасы да алат, алар шарттары эч кандай роль ойнобойт деп. Wa ma'na al-wala'i. Эми бул жерде мурасы калсын дегендин мааниси кандай десе, анна al-'abda ba'da itqihi yatahammalu sayyiduhu jinayatahu wa yarithu sayyiduhu in lam yakun lahu 'asabatun. Эми бунун мааниси бир кулду ким качан бир азатка турган болсо, анын
азат кылган кишинин мойнунда ошо кулдун кандай кылмышка турган болсо ошо кылмышында мойнун өзүнө алат. Жаңагындагы эгерде ошол кул бул дүйнөнү өткөндөн кийин анын эч кандай туугандары, анын мүлкүнө ээ боло турган туугандары жок боло турган болсо, ошонун үстүнө бул ээ чыгат деген маани болот. Вала дегенин маанисичи. Жакшы отурду. Ал асабаттар ким? Мин абнаин ва абаин ау ухватин ау а'мамин. Ата тарабынан, балдар тарабынан, байкелер тараптан, же инилер болсо, же абалар болсо, ошолор булар асабат деп эсептелинет дейт. Фавалаул атақати ва ахирул асабат. Эми ким бошоткон болсо бир кулду, бул ошол мураска ээ боло тургандардын эң акыркысы болот дейт. Мураскар жок болсо ошол болот экен да. Ошол болот. Фан ибн Умар радиаллаху анхума, эми ибн Умардан бакта хадис келип атат. Кала саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарыбыз айтты дейт. Ал-валау лухматун ка лухматун насаби. Бул жогоруда айтылган мураскор, кулду бошоткон мураскор бул өз бир туугандарынын байланышында эле байланыш болот дейт. Ла юба ва ла юхаб. Ал нерсе, ал мураскорлук сатылбайт дагы, белекке да берилбейт дейт. Ва ваджху далалатул хадис сабиq. Эми жогорудагы айтылган хадистин негизги мааниси анын Наби саллаллаху алейхи вассалам i'tabara anna ishtirata shurutin mukhalifatin li muqtada al-aqd. Пайгамбарыбыздын айтылган хадис дейт. Бул негизги соданын талаптарына каршы келген, каршы коюлган шарттар юхалифу ибахатул Кур'ан лил уqud al-mukhtalifati. Курандын ар кандай келишимдерге рухсат бергендигине карама каршы келип атат дейт. Минал бай'i ва никахи ва рахни ва гайриха. Сода сатыктан, никеден, залогко коюудан жана ошого башка нерселерди Куран рухсат берген. Ошол жогоруда коюлган шарттар болсо ошол нерсе каршы келип атат. Ошол себептен буну биз болбойт деп айтып атабыз дейт. Фатакуну шурутун лейсат фи китабиллахи. Ошол себептен бул Аллах Тааланын китебинде болбогон шарт болуп эсептелип калат. Ланна аллади фил Кур'ани хуа ал-амалу би муqtada hadhihi al-uqud mutlaqan. Себеби Куранда рухсат берилген нерсе ушул талаптарды мутлак талаптарга жалпылай эле ишке ашырыш керек болчу дейт. Ва хуа al-mutawafiqu ma'a ma ittafaqa alayhi al-muta'aqidan. Ал нерсе эки келишим түзгөн адамдын келишкен нерсесине өз ара экоона тең пайда болуу, взаимосогласие болуш керек, взаимовыгода болуш керек. Куран болсо ушул взаимовыгодага коюлган дейт. Ва хадиhi шурут allati takunu mukhalifatan li muqtada al-aqd. Эми жогоруда айтылган келишимдин негизги талаптарына каршы келген шарттар дейт. Минха ма yakunu fihi manfaatun lil bay'. Кеде бул ошол бир эле саткан адамдын пайдасына болуп калышы мүмкүн дейт да. Каштиратихи адами таслимил маби' мубашарatan. Жанагыдай эле сатып алган нерсесин шыр бербестен аны өзүндө бир канча убакыт кармап калуу сыяктуу дейт. Ау манфаату лил муштари. Же болбосо кеде сатып алуучу үчүн эле гана пайда болуп калышы мүмкүн дейт. Каштиратихи хиятату thawbi alladhi ishtarahu. Сатып алган кийимин тигип берүүсүн шарт кылган сыяктуу, Шымал тартасың. Өзүң сатып берип алсаң, болбойт дейм. Лишний шарт кошулат атат дейт. Ва марра сабиqan anna illata hadhihi shurut. Жогоруда бизде өттү дейт. Бул коюлган шарттардын негизги бизге туура келбеген жагы хия риба ва низа. Риба болуп калат. Шында эмне риба болуп калат? Азыркы мисалда. Шында болсо бул ашыкча пайда болуп калат. ашыкча нени талап кылып атат да. 200 сом турган. Эң соңго сатып алсаң 200 сомго 800 алганда отурасың. 200 жок кылайчы. Бирок анашындай келишселерчи, тиги деле давай кыскартып берүү менден болот. Монча ал десечи. Анда болор. Анда значит бул акысын түшүргөн болот. өз акысын түшүрүп келишкен болот да. Негизги нерсе Келишимдин негизги шартында өзү ошол бар болгон болот да негизи. Негизине бар болот. Биринчиден акык дәрежеде. Акыры туура болуп кеткен экен да. Разылык болсо ондо болуп кете берет да. Ва риба хия риба ва низа деди. Келишпестик жана сүткорлук. Фаин тару хадиhi шурут интафа al-amrani ва жазат. Эгерде ушул шарттарды алып сала турган болсок, анда соода сатык өтүп кете берет дейт. Жарактуу болуп калат дейт. Ооба. Ва машрутул муафиqatu li muqtada al-aqd. Эми болсо негизги
келишимге каршы келбеген шарттар дейт. Мислу иштиратур рахни ауил кафалати ва гайриха. Мисалы, могу күрөөнү шарт кылган сыяктуу, же кепилдикти шарт кылган сыяктуу, жана ошого окшогон нерсе шарт кылган сыяктуу нерселер, шарттар коюла турган болсо, мимма юакиду муктадал акд ва якуну мулаиман ла. Бул нерсе болсо, наоборот, ошол келишимди күчөтөт, жана да ошол нерсени дал келген нерсе болуп эсептелинет. Акча берип тур десең, туурабы? Залог. Ана залогко муну берип десең, ал тем более берет да. Ишеним болуп чыгат. Ооба. Качып кетпейт. Же кепил. Бул баладан досум депчи. Ортосу бер, мен жооп берем. Бул берип алса өзүм төлөйм деп берип ортомчу болсо. Кепилдик Ортомчуну тигет берип аткан киши тааныйт мисалы. Ошого ишенет. Келиштин талаптарына жооп берет, ошо талаптарын күчөтөт. Ишеним пайда алат. Сатылган адамда. Акча берип аткан адамда. فهي لا تفسد العقد. Мына ошол шарттар болсо, акытты бузуп, келишимди бузбайт дейт. Бел таспуту тескерисинче аны бекемдейт. فتكون داخلة في قوله عليه الصلاة والسلام. Бул ошол нерсе болсо, пайгамбарыбыздын сөзүндө дал келип калат дейт. المسلمون عند شروطهم إلا شرطا حرم حلالا أو شرطا أحل حراما. Мусулмандар өздөрүнүн шартын ар дайым аткарыш керек. Бири гана адалды арамга чыгармайынча, же арамды адалга чыгармайынча, булар өздөрүнүн шарттарында туруп ал нерсени аткарыш керек дейт. Мына ушул сөзүнө жогоруда айтылган келишимдин негизги шарттарына каршы келбеген деген биздин сөзүбүзгө бекемдөөчү болуп атат дейт. والشروط التي نهى عنها الشارع مثل أن يكون العقد ربا أو قمارا وأمثالها فإنها ممنوعة. Эми шарттар бар дейт, мисалы. Келишимдеги шарттар, коюлган шарттар бар. Мисалы, ал шарттар риба болуп кала турган болсо, же кумар, же окшогон тыйылган нерседен болуп кала турган болсо, анда ал нерсе биз рухсат бербейбиз, ал нерсе тыйылган деп эсептелинет. وبالتالي تكون هذه ميزة للمعاملات. Ошондуктан бул жогоруда айтылган нерсе адамдардын ортосундагы байланыштын өзгөчөлүгү болуп эсептелинет. بأن يباح لك اشتراط ما تريد من الشروط وتكون لازمة على الطرفين بشرط ألا تكون مناقضة لما اقتضاه العقد أصلا حتى لا يتحقق التناقض إلا إن جرى عرف في ذلك. Эми ушул жерде айтып атат, ким бир нерсени шартка турган болсо, ошол шарт шариаттын өкүмүнө каршы келбей турган болсо, анда ошол шартты аткара берсин. А эми кимдики каршы келип кала турган болсо, аны аткарбасын дейт. Ал нерсе жайыз эмес деп атат. Бирок эгерде ошол нерсе урфта жүрсө жайыз деп атат да. Үрп-адатта болгон болсо жайыз деп атат. Рухсат беребиз. Ушул жерде үрп-адат дегенде мисалы шариатка каршы келсе, анан үрп-адатка туура келсе дегенде кандай түшүнсөк болот? Шариатта неме болот бул жерде? Келишимдин талаптары. Келишимдин талаптары. Үрп-адат када салтка туура келбей калса, ошо каралат. Келишимдин талаптары өзгөрүлөт ошого жараша. Үрп-адатка. Үрп-адатка жараша. Бир үрп-адат башка, бир үрп-адат башка да. Сауда саттыкта элечи. Берде ошонун негизинен Үрфтө ошол нерсе ыраазычылыкты эле билдирсе, болду. Үрфтө кандай мисал келтирсек? муктадал акытты өзгөрткөн болсо деле үрп-адат мисалы. Муктадал келишимдеги талаптар үрп-адатка карама-каршы келип калса, үрп-адатты жогору коебуз. Бери келишимди бузуш керек. Келишимдин талаптарын өзгөртөбүз. Үрп-адатка жараша. Мисалы, тамлик мубашаратан деген нерсени деле өзгөртүп чыгара беребиз. Ушундай болот, мисалы, муктадал жанагы үрп-адаттарга карама-каршы келсечи. Товарды шырып тапшыруу, Мисалы, үрп-адаттарды болушу мүмкүн да, кээ бирөөлөр мисалы бир нерсени сатып алат, бирок канча бир убакыттан кийин берет ал нерсеничи, өзүнүкүн. Тоодон түшүп келгенде уйду беренди тур акча сүйлөшүп койсо, келишип койду, туурабы? Ал Тоодон келишим күтөт. Малды саап жүрө берет берки, сүтүн ичет, үздеп келип берип атат да. Үрп-адаттар ошондой. Ошондой болсо мисалы. Билет да бар, бул жайылган нерсе. Эми баары колдонот. Рухсат бериле берет да. Туурабы?
тарадын болса кете берет экен анда. Буларның разылык болуш керек экен да эки тараптан. Талаш жок. Кумар, анан могу ачык риба болбош керек да. Ошондо же биз тыйып салабыз анда. Үрп адат болгон болот. Сары майын кылып атат, сүтүн сабап атат, башка иштер кылып атат, тоого чыгаргандар элечи. Ошолор кандай болот? Ушунча сөз айтып келди, анан аягына келтирип илля инжара урфун фи залика деп койгондар, жогоруда айтылган сөздүн баарын бузуп салгандай болуп калды да мойдочу. Ушул жерде үрп адат жүргөн болсо үрп адатты алып коебуз деппи? Үрп адат жүрсө анда Үрп адатты шариатка алабыз. каршы болсо да кете берет дегендей кылчу. Шариатка каршы айткан жок жерде. Бирок бул жерде содан башында Бул айттык го, жерде танзим дедик го. Немелер кеңеш, келишимдин талаптарына каршы келсе, келишим талаптарына. Келишим талаптарына. Шариатка эмес. Шариат сол жерде болот. жок, шариат болсо ошол Мисалы келишим талаптарын шариат койгон болот да негизи. Эми ошол шариат койгон талаптарга бул каршы келип атат үрп адат. Ошондо үрп адатты биз кабыл ала берсек, анда шариаттын койгон келишимине каршы келе турган болсо, демек шариаттын өкүмүнө каршы деген сөз эмес болуп калбайбы? Жок, кандай болбойт го. Бул негизи жерде шариаттын өкүмү тамаллик. Бирөөгө акча бересиң, акчага ээ кыласың, бирок сен аны буюмун аласың. ооба. Ушуну бекемдеп турган шарттарды бардыгын кабыл ала бересиз. Кандай шарт болсо да, кепилдик, немелер, залогдор, эми үрүптө соода жүрүп атат. Баягы малын алам десе, мал жайлоодо. Эко соодалашып койду, келсе. Анан малдын ал жерде сүтүн ичип, башка нерселер бардыгын кыла берсе, колдонуш керек да. Шартка каршы келип атпайбы? Ооба. Келишим шарттарыначы пайда көрүп атпайбы? Бирок койдун жүндөрүн кыркып алып атат белгичи. Келишимге каршы болот да. Ошого деле макул көрүп атасыз, үрпкө карап элечи. Негизи эреже ошондой болчу да биринчи. Анан үрф ошого карабастан ошого амал кыла береби? Негизги эреже аны бериш керек. Алып келди сразу бериш керек эле. Артырап кетип атты ошондо келишимдер. Келишим талаптарына каршы келип калат, үрпкө каршы келип туруп, аны кичине өзгөртүп коет да. Үрп алдап кетип жатат да. Бирок негизги рукундарын бузган жок, а? Негизги рукундарын бузган. По-любому тиги тамлик кылат да, тапшырат да. Тамак тапшырат Бирок да. бул аслында ушул жерде Азыр шир болгон жок сен айткандай. Шыр болгон жок. Шир болуш керек эле. Анын пайдасын алып көрүп коюп атат, башка болуп атат. Ошо үрфтө ошол иш болуп аткандыгы, ал жерде ошо таназу болбойт экендигине кабар берет да. Болсо алар деле тыйып коймок да. Разы экендигине. Жүрөт да жанагы чындап эле жайлоого берип салат. Сайт, сүзмө, кыскасы баарын жасайт. Коюн тыбытын эчкисин бүт колдонуп аткандан келип берип коет да. Күзүндөчү. Пустой эчкинин өзүнө. Болот ушундай. Келишим немесин талаптарына каршы келип атпайбы? Ооба. Бирок үрп адат ошого неме болуп калган. Эки тарап полный бардыгын Эки билет, тарап разы. разы. бул жакта кийин фаситте келет го, жанагы асыл акт туура. Бирок васфуху батыл дейт да. Бул ушундай болуп калган жокпу бул жердеги? Жок, кандай болгон жок. Сол мисалы бүгүнкү күндө Мисалы байыр жанакындай айтсалар дейм да. Жүмпүн колдоно бер, сүтүн сабып иче бер. Мен разы, сен разы десе, значит жүрдү да. Анан тиги жакта мен билбедим сен буну Фаситте колдоносуң. Бушка турган чимишти сатсаң болбойт да, кармап. Суда жүргөн балыкты деген бузуп да алыш. Кармап бере албайсың, кайсы балык. Түшөбү, түшпөйбү. азыр мисалы байырлердин эмеси заказ алып туруп мисалы анан кийин заказ алат кол жактан. Сразу берилбейт да, акчаны бересиң, анан буюмду албайсың сразу. Бул да карабайсыңбы? Ошого кирип калат да азыр. Талаптарына каршы келип атат. Шартчы. Ооба. Акчасын жөнөтөсүң Кытайга. Озон. Ал 1 айдан келеби, 2 айдан келеби. Ооба. Келиши келбеши да күмөн да мындай. Негизи сразу болуш керек да, дароо болуш керек. Адат уже адат. Чечилет бул жердечи. Ушуга мисалы озон бал берсе киреби? Булар баары келип калат. Алар сен акчаңды алгандан кийин анан заказ берет алар. Алгандан кийин берет, Сен кайсы нерсени заказ аласың билбейт да алар. Ошону айтсаң. Содасы дурус эмес экен да. Жок, үрфтө ошол нерсе. Үрфтө бар да. Салам өзүнчө эле ишсен да, жакшы нерсе тура эле. Значит, үрфтө бар экен да, ушуну Ошо өзгөрөт да, сода саттар азыр өзгөртүрүштү. Ошого карап. Бирок ким болсо булар компенсация кылып бербейт да, ошол жагы бар да. Не болсо? Мисалы Кытайдан таап атканда кээ келбей эле калат да. Туптан менен жок да, бирок сону төлөнгөн да. Анан компенсация кылбайт да тиги фирмалар. Же кылабы? Кылат. Кылат да. Кылат.
Өтө деле чоң барып жана ыңсыруу салмаса кылбайт бул делечи. Өзүнүн какой-то бир процедуралары бар, ошону өтсө кылат да. Анан кийин өзүң эле жөн деп штаб койсоң анда кылбайт ошочу. Эми акча жөнөтүп аткансыз эле биздин эме келишимге карамаш келип атат да. Албай атабыз, нак болбой атат. Үрфтө Өзгөрүп атат. Эреже ончо ушундай болуш керек эле да. Урустайган азыр сайттан акча төлөп туруп кийин 15-20 күнүн товар түктүп алам, кайсы мекен кирип калат ушул бапка? Маселен, Азыр мына өткөн айтып атты. Көп өзгөртүптү. Салам алейкум. Тура. Салам келе келет го эми биринчи тыйын, салам, анан салам. товар болуп атат да. Баары өзгөртүп атат да. Саламда өзгөртпөш керек.